Эми катушканы анан питаниялары кантип текшеребиз? Эң алгач мына мисалы бир катушканы салдыкпы, биринчи ошо катушканы менен токторун өлчөп алабыз. Басың. Эмнеде искра басат. Болду. Долгий басабыз. Эгер короткий басып койсо, бул искра мындай болуп санаган үчүн тиги искрага барып кайра келгенче бул искра жок болуп калат. Ошон үчүн бул бир айланып келгенге чейин полный болот искралар. Мына 6 цилиндрлерде. Онда искра барбы? Демек катушка өзү иштеп атат. Ушу менен эми бардыгын өлчөп коебуз. Кийинки цилиндрди дагы. Басып коюң. Болду. Ошентип өлчөп алабыз. Ар бир катушканы мына ушинтип текшеребиз. Буну просто так баягы мурдакы методдогулар болбойт. Мисалы, муну өзүнө отвертка тыгып алып, могул жака кылган же свечаны кармап алып, корпуска кармаган, ал опасный. Эгерде кокустан масса жок болуп кала турган болсо, бул катушканы өзүнө тебе берет дагы, компьютер күйүп калат. Ошон үчүн мына разрядник самодельный эле колго жасалган 15 турба пластик турба, свечаны баягы бел жагын кесип алып таштап, мынаяка салып клейленет. Бул жагына болт салып, гайкадан масса тартып койсоңор. Арзан эле өзүңөр жасап алсаңар болот. Эгер сатып алсаңар дагы кымбат эмес. 400 рубль турат экен, Россиядан салдырасыңар.